Туугандар, бизде бүгүн участок сатууга коюлуп жатат, 5 сотук участок. Бул участок Төлөйкөн айылында жайгашкан, Төлөйкөндүн дачасында. Дачада мына ушул 5 сотук участок сатууга коюлуп жатат экен. Кызыл китеп жана башка документтери бар. Үйдүн ээси, мына ушул участоктун ээси менен прямой байланышка чыксаңыздар болот. Биз бул участокту реклама кылып берип атабыз. Баасын, туугандар, так, 1 800 000 деп атат, уступкасы болот. Суунун трубасы мына жерден өткөн экен, ал бир жумада эки жолу суу келет экен. Свет бар экен бул жерде. Бул жакта болсо даңги, мына жер, мынанын ылдый тарабы даңги болуп калат. Негизи бул жакта мына кошунасы адамдарды принимать этип, баягы эмелер келет го, туристтер, ошондой экен дейм. Мына кошунасынын үйү. Сиз деле ошондой кылып койсоңуз болот. Жөн эле жашабай, туристтерди өзүңүз кабыл алып, бизнес кылсаңыз деле болот экен да. Негизи участок издеп жаткан болсоңуз, сизге ушундай участок таап койдук. Номерлерди калтырабыз, байланышка чыксаңыздар, сиздерге локация таштат. Ошол локация менен биз дагы ушул жака келдик. Сиз дагы келип көрүп, ушул сатылып жаткан участканы көрсөңүздөр болот. Туугандар, калган толук маалыматты хозяиндин номерине байланышка чыгып билип алсаңыздар болот. Биздин видео презентация аягына жетти. Мен мындайынан сиздерге примерно көрсөтүп берейин, өзүңүздөр дагы көрүп атсаңыздар керек. Мына короз толугу менен жабылган, мына жакта сеткалар менен жабылган. Мына жерден уже кирип чыга турган жери болуп калат сатылып жаткан участокко. Участоктун эки өрүгү бар экен, туугандар. Бул жакта ушундай орустардын үйү. Бул эми эски үй, конечно. Бул жакта жашаса болобу, жокпу, бир өзүңүздөр көрөсүздөр. Туугандар, сиздерге келе турган жолду кыска кылып түшүндүрө турган болсок, сиздер бул жактан, шаар тараптан келип атканыңыздарда, Төлөйкөн тарапка түз келгенде, мына даңги тарапка, мына жер көпүрө, даңгиге бурулбайсыздар дагы, мына ушул зигзаг жол менен чыгып келсеңиздер, мындай чыкканда эле мына көчө келесиздер. Ушундайынан бир экинчи көчөдө сол тарапта болуп калат сатылып жаткан участок. Локация деле таштайбыз, мисалы, локация менен адашпай келсеңиздер болот. Даңгиге мындайынан өтүп, мына жака кеткенде, мына жак даңги болуп калат. Ошол, туугандар, ушул менен биздин видео презентация аягына жетти. Сиздер менен Жасур риэлтор болду, Бир ниет командасы. Туугандар, толук маалыматты хозяин номерине байланышка чыгып билип алсаңыздар болот.